О, үйлөр. Ассалому алейкум, достор! Мына Кызыл Жардагы көңгө бышкан чыныгы табигый даамы менен бышкан дарбыз, мына үзүлгөн дарбыз. Мына көрүңүздөр, караңыздарчы, мына размер, мына эң чоң 10 килограммдан жогорку дарбыздар мынакей. Мына 1 гектар ашыгыраак жер, караңыздар. Охо, мынакей менин досумдун дарбызы ушулчу. Эң дадыл эле элек. Мына караңыздар, мынакей, мынакей 10 килограмм ашып, 15 килограммдык, 15 килограммдык дарбыздар мынакей. Ана, ана. Мына дарбызды караңыздар, ана. Субханалла, Алла берекесин берсин. Мынакей, дарбыз ала тургандар бар, келе бергиле Кызыл Жарга, мынакей. Сага үмүт кылып коеюн. Мына мынау досумдун дарбызы, дагы бир полясы турат, ал канча берген айтпай эле коеюн, бирок кудай буюрса, ал мындан да чоң да. Мына ушул Кызыл Жарга келе бергиле, дарбыз ала тургандар. Мына көңгө бышкан дарбыз, мынакей, чыныгы дарбыз. Мына караңыздар, охо, канча, 600 метрби? 600 метр полный дарбыз мынакей. Мен дыйкан досторум эккен дарбызга караңыздарчы, товарный вид. Ол Нарындын суусуна бышкан дарбыз дейт мына. Көңгө бышкан дарбыз, таптаза суу ичип бышкан дарбыздар мына.